Aksay aylı 14-17 sentyabr kündörü kuraldı kol saluda okuyanın oçok olgan. Varuhan klağı menen çektesip turgandıktan bul ayılda abal turuktuu bolgon menen dagı dele kooptuuluk bar. Милиция кызматкерлери күнтүндөй коомдук коопсуздукту сактоо милдетин аткарып жатышат. Түнү-күнү элдердин коопсуздугун сактап, ушул бакай участкада жөө кайгыл күзөт кызматында жүрөбүз. Бул жер граница, бул жагы Кыргызстан Республикасы, бул жагы Тажикстан Республикасы. Ошондуктан бул жерде жөө кайгыл кызматында патрульда жүрөбүз. Aksay ayının Bakay uçaskasında 37 üy örtölüp, bugünkü günde orduna jaңы üylördün kuruluşu jürüdü. Jergilikte oturgun Jeңiş Tubanaевтин da üyü jaңыдан kurulup, дубалы жакынкы күндөрдө бүткөрүлөт. Айылда kuruluş işlerinden kabar алганы келген гана тургундар болбосо, дээрлик коопсуз жайга чыгып кетишкен. Алардын коопсуздугу да милиция кызматкерлерине жүктөлгөн. Абал, Кудайга шүгүр, жакшы, тынч болуп калды. Коопсуздукту ушул милициялар, участковыйлар бардыгы күндө келип карап турат, саардан кечке чейин ушулар тартипти, рабочулардын биздин коопсуздуктарды карап отураттар. Рахмат ушуларга, бардыгыга. Кусталар мурда кече уруш учурунда күйүп кеткен турак жай үйлөрүнө усталар келип куруп атат. Эч кандай коомдук тартип бузган жарандар катталган жок. Бүгүнкү күндө абал туруктуу. Тартип сакчылары 16 сентябрда облуска өзгөчө кырдаал жарыялангандан тартып күчөтүлгөн тартипте иштөөгө өтүшкөн. Чек аралаш айылдарда жергиликтүүлөрдүн коопсуздугу менен катар эле элди түргөлөнгө алдырбоо боюнча да түшүндүрүү аракеттерин көрүшүүдө. Аны менен катар аймакта чек ара чыр-чатактарын болтурбоо тапшырмасы коюлган. Бүгүнкү күндө милиция кызматкерлери Аксай айылында биринчиден коомдук коопсуздукту жана коомдук тартипти камсыз кылуу андан сырткары чек ара чыр-чатактарын болтурбоо боюнча үзгүлтүксүз 24 күнү түнү иш алып барып атат. 21 октябрда Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара башчыларынын Баткен жана Согди облусунун губернаторлорунун ортосунда жолугушуу болуп, эки элдин ортосунда тынчтыкты орнотуу боюнча макулдашууга кол коюлган. Жолугушуу акыркы учурда интернет аркылуу такталбаган маалыматтар тарап жаткандыктан улам уюштурулган. Согди облусунун губернатору менен мен биргеликте жасай турган эки облустун ортосунда жасай турган планга кол койдук. Бул планда ушул чек арада тынчтыкты сактап калуу боюнча эч кандай бир конфликттүү учурларга жол бербөө боюнча ошону менен бирге эки элдин ортосунда тынчтык болуу боюнча ушундай планга кол койдук. Баткен облусунун чек аралаш аймактарында чек ара окуясынын кесепеттерин жоюу үчүн резервдик фонддон 3 миллиард сом бөлүнгөнүн министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров билдирген. Жалпысынан 661 турак жай талкаланып, 423 жашоого такыр жараксыз абалга келген. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.